Бүгүн 5 июлда Бишкек шаарынын Ленин райондук соту Бишкектин мурунку мэрлери Кубанычбек Кулматов менен Албек Ибраимовду 6 сентябрга чейин камакта калтыруу чечимин чыгарды. Мамлекеттик айыптоочулар УКМКнын убактылуу кармоочу жайындагы мурунку мэрлерди камакта калтырууну суранды. Ал эми жактоочулар прокурорлордун өтүнүчүн четке кагууну суранышып, айыптоочуларды камакта калтырууга негиз жок дешти. Бирок судья Кубанычбек Касымбеков айыпталуучуларды камакта калтырууну 6 сентябрга чейин узартуу чечимин кабыл алды. Белгилей кетсек, Кулматов менен Ибраимов коррупция беренеси боюнча айыпталган. Маалымат булагы элдик медиа сайты. Нигериялык жаранды кыргызстандык жигит эмнеге токмоктогон? Милиция окуянын чоо жайын айтып берди. Ички иштер министрлиги Бишкекте нигериялык жаранды өлүмгө алып келген окуянын чоо жайы тууралуу маалымат берди. Кылмышка шектүү киши нигериялык жаран Али Тежани Абубакар менен кокустан чырдаша кеткенин экөө мурда тааныш болбогонун айтып көрсөтмө берген. Чыр Айчүрөк соода борборунун кире беришинде чыккан. Анын көрсөтмөсүнө караганда Чынар соода борборунун алдында социалдык тармак аркылуу достору менен түз эфирде сүйлөшүп жаткан учурда ага чет элдик жаран келип телефонго тартпашын айткан. Тарткан жокмун деген жообуна карабай чет элдик жаран оозго алгы сөздөр менен сөгүнүп ортодо келишпестик чыккан. Ушул учурда кылмышка шектүү сөгүнгөн сөздөрдү көтөрө албай бетке уруп жиберген деп айтылат милиция тараткан маалыматта. Маалымат булагы Слон Кейджи сайты. Бишкек Ош жолунда Чышкан дарыясына түшүп кеткен унаанын бир жүргүнчүсүнүн жансыз денеси табылды. Бул тууралуу Жалал Абад облустук ички иштер бөлүмүнүн маалымат кызматынан билдиришти. 2-июль күнү саат 20:00 Чычкан суусунда ташка кыпчылып калган кишинин жансыз денесин көргөн тургундар Токтогул райондук ички иштер бөлүмүнө кабар беришкен. Аталган факты кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Териштирүү иштеринин жыйынтыгында табылган адам Акс районунун тургуну экендиги аныкталган. Жакындарынын айтымында алар 3 киши болуп Бишкектен Honda Fit унаасын сатып алышып кичи мекенине бара жатышкан. Алардын Бишкек Ош жолунун 260-280 чакырымында Чычкан суусуна авто унаасы менен кулап кеткендиги аныкталган. Авто унаа сууга кулап кеткен жерден мамлекеттик номер жана унаанын издери табылган. Облустук ички иштер бөлүмүнөн азыркы учурда өзгөчө кырдаалдар министрлиги жана милиция кызматкерлери жабырлануучулардын туугандары жана элдик кошуундар менен биргеликте 100 чукул киши авто унааны 2 кишинин сөөгүн издеп жатканын кошумчалашты. Ысык Көл облусунун Бактоо Дөлүнөтө айылында Mercedes Sprinter менен Toyota жол тандабас кагышты. Бус менен кагышкан жол тандабас оодарылып калган. Бул тууралуу күбөлөр билдирген. Маршрутканын ичинде жалпы 17 адам бар болгон. Жол кырсыгынан эч ким жабыркаган эмес. Ал эми Toyota'нын айдоочусу ооруканага жеткирилди. Маалымат булагы элдик медиа сайты.